Саламатсыздар жаңы кошулгандар болсо, баарыңыздар менен амандашып өтөйүн. Бул биздин экинчи күн өз каналыбыз. Мындай эки этаждуу күн өз каналыбыздын астыңкы бөлүгү. Биринчи бөлүк бул эң алдындагы күн өз каналыбыз бул. Жүрүңүздөр эми экинчи видеобузду баштайлы. Традисканция триколор зебрина. Тартууларда бир гуманцияларды кыркып салганбыз. Жанагы роза уй болуп жазы менен гүлдөп турган аларды да кырканбыз. Кайра бутактоодо традисканция, коллизия, мелколистный депот, он был глобус был, горкому чугода. Женский счастье, на Себастьян деген сорттору, монстера. Женский счастье, чон идиштерде отурушат булар. Бул болсо филодендрон. Камнеломка, плектрантус, традисканция, ушел сяхту, традисканциялар. Бул жакта көбүнчө декоративный гүлдөрүм, себеби бул жакка күн жакшы түшпөйт, себеби бул жакта экинчи этажы бираз күндөн тоскоолдук кылгандыктан, ошондуктан астында көбүнчө декоративный гүлдөрүм, папоротниктер. Монстера гигант сорт. Менин колум учумда эле калат. Мындай жалбырагынын кооздугун көргөзгөндө. Сындап жанагы аркы теплицадагынын энеси бул. Бу-бу фикусум бул жакта турат менин чоң фикусум. Красандранын кызылы ал жактагы дагы синдапсустар гигант сорттору бар синдапсустун. Бул жакта бересклет, плектранс, синдапсустун ак варигатный менен мирт. Мындайча айтканда бул жакта эбурнеум, бул болсо белоперония варигатный, бул жакта красандра, бул дагы фикустун бир түрү, а бул жакта болсо синчатка, синчаткалар турат. Буларды катар мындай форма берип койгон. Дерево любви деп коет, айхризон, плектрантус варигатный, азистазия. Бул жакта фикустун түрлөрү, фикус керли, фикус альба маргината, альба бар, фикустун ар кандай сорттору. Фикус кинки бар, фикус кучерябый мындай, фикус йелло деген бар, желтый, фикус снежный шторм, неуклон. Деткалары жанагы стефанотис мадагаскарский жасминдин варигатныйнын деткалары бул жакта. Фикус тамара, азистазиянын энеси,
Тунберге, Дуранта, бұл жақта Кампануланың деткалары, бұл жақта фуксиялар, бұл жақта гипоцирт анемиясы, мраморный эскинантус, ипомена варигатная, ипомелар бұл жақта. Үстіртін тартуға әрекет қылайын, видео сұзағып кетпештіктен. Бұлардың бардығы декоративный. Альпиния церымбет, варигатный сорт. Фикус бенджамин варигатный. Чоң үйлерге, чоң офистерге дегендерге. Ал бұл дарлық үшін. Дипсис, монстера, агланема. Агланеман гигант сорт ошыл. Чоң үйдіште отырат. Көлемі чоң. Чоң үйлерге, чоң офистерге алсақ. Жалбырағының чоңдығы. Айвай чоң жалбырағы. Бұл жақта эскинанстар, эпицалар. Бұл жақта кече 2-3 күннен бері бегониялардың деткаларын отырғызғанбыз. Бұл күн өз қанағызда дағы шо. Бегониялар. Деткалары. Сынды папоротниктер, колезия, традисконсан түрлері, пахистахис, Тананта. Бұл жақта ошыл гипоцирта, золотая рыбка. Бұл жақта ошыл традисконсияның түрлері. Бұл жақта фуксияның деткалары. Бұл арттағы стакандан едешке қотырдық. Традисконсия. Ештен дұрс олыд. Айлай соның сорт. Үзгөчі көпчілік іздеген сорттардың бері. Колизия мелколистный, три колорда пойдет. Чирин старыми, стермен бергелікте, екінші этажы ұзға көтерілілі.